Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын катталуучулары, биздин подписчиктер! Бул чыгарылышта силерге аз гана убакыт колдонулган бытовой техникаларды көрсөтөбүз. Сатылат, туугандар, назар салып туруңуздар. Сиздер көрүп турган могул муздаткыч, сок муздаткыч, баасы 20 000 сом. Бул убактылуу колдонулган. Ал эми мына блинчик бышыруучу печка, блинчик бышыруучу печканын аппараттын баасы 15 000 сом экен, туугандар. Бүт баары иштейт, аябай жакшы иштеген, алсаңыздар өкүнбөйсүздөр. Ал эми могу сиздер көрүп турган эки камералуу духовка, бул духовканын баасы 60 000 сом. Караңыздар, аябай сонун духовка, ичи дагы чоң. Азыр сиздерге ичин дагы ачып көрсөтөбүз. Мынакей, караңыздар, сапаттуу, жакшы иштеген, бүтүн керектүү бышырыктардын бүт баарыны бышырсаңыздар болот. Жакшы караңыздар, аз эле колдонулган, туугандар, алсаңыздар эч качан өкүнбөйсүздөр. Баасы 60 000 сом. Ал эми бул жерде дагы майда эмеректер да бар, тараза, дагы кичинекей печкалар, кичинекей холодильник, телевизор. Алардын баасыны сиздер экрандагы телефон аркылуу чалсаңыздар, келишебиз деди, келишим менен эле сатам деп айтты ээси анын кичинекейлерине. Ал эми мына ушул биз сиздерге чоңдордун бааларын айтып жатабыз. Бул жерде дагы холодильниктер, дагы бир чоң холодильник бар, азыр сиздерге көрсөтөбүз. Бул дагы сиздерге керектүү эмерек экен, караңыздар, жакшы сакталган. Эң негизгиси, булар аз эле колдонулган. Ал эми мына ушул сиздер көргөн суусундук сактачу муздаткыч, бул аябай жакшы сакталган, караңыздар, ичи дагы кенен, сонун. Баасы 10 000 сом, арзан экен, туугандар, алыңыздар, өкүнбөйсүздөр. Мына жанындагы кичинекей муздаткыч болсо, бул 5-6 миң төгөрөгүндө сатылат. Сиздер байланышып туруп ээсинен сурайсыздар, келишим баада беребиз деп айтты. Чоңун алгандан кийин кичүүсүн дагы кошуп алсаңыздар, магазинге же болбосо кафеге койсоңуздар болчудай. Андыктан, урматтуу көрүүчүлөр, экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Дареги Баткен шаарында, центрде турат. Чалып сүйлөшүңүздөр, сатып алыңыздар. Көрүшкөнчө.